Баарыңыздарга салам, достор! Бүгүн аябай маанилүү күн мен үчүн. Кандай күн десеңиздер, апамдын сыйлыгын, Дак орденин жакындарыбыз менен ушул Байказан чайканасында куттуктап жатабыз. Анан сиз менен ушундай бир жерде эле, устатыбыз менен, апабыз менен бир жерде отуруп, ушундай бир чай ичип, дайыма бирге жүргөнүбүзгө сыймыктанабыз. Мындан бери өзүнүн жашоосу бар, бул да Бишкекте жүрөт. Андан кийин мына Гүлнара, өзүңөр билесиңер, эң жакыным, бүгүнкү күндөгү менин өбөгүм, жөлөгүм десем болот. Ар дайым эмне ишибиз болсо, бири бирибизге бирибиз эч качан чечпейбиз. Анан ушул кийинки, өзүнөн кийинки муундардын баарынын главнокомандующий. Бир гана Гүлнара: «Тигини карап кой, муну карап кой, анан анандай, мына мындай болуп калыптыр», — десем, анан шарт этип, анан ушу баардыгы түздөп, оңдоп, бүгүнкү күндө кыз бирактын кээ бир эми кыздарынын туура эмес баскан кадамдарын оңдоп жүргөн кызым. Анан кийин менин келиним, учурунда кыз биракта гитарада ойноп, ырдап чимирилген, сулуу, татынакай болуп, баарыбыз суктанган кызыбызды жыргалап качып кетип, мени расилияткан. Горько! Башаны баарыбыз жакшы көрөбүз, себеби Рахмат, Гүлнар эже, сыйлыгыңыз кут болсун. Эмгек сиңирген артистти деле, мисалы, баары мындай көпчүлүгүндө жок. Сизге Кудайдын буйруганы экен бул дагы. Куттуктайм. Рахмат. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Сизди жакшы көрөм, ар дайым сыйлап, урматтайм. Ошол келгендериңиздер үчүн.